ассаламу алейкум ва рахматуллахи уа баракатух урматтуу угармандар урматтуу көрөрмандар сиздер менен мен ташматов санжарбек ә, жума сайын жумадан алдын ә, жума кутпасы деген ә, берүүнү баштадык ошондуктан ар дайым жумадан астын биз менен бирге болуп туруңуздар бизде ютубда ә, бизди фейсбуктан көрсөңүздөр болот жана насыкат радиосунан бишкек ә, шаарында жашагандар 99.9 fm тогуз фмден болады. болот урматтуу мусулман бир туугандар бүгүн садака туурасында сөз кылмакчыбыз бисмиллахи рахманир рахим жаратуучубуз алла таалага чексиз даңктуу мактоолор болсун сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдар болсун деп баштайбыз ислам дининде Әрбір жақсы жакшы ә, алла таалам өзүнчө ә, өзгөчөлүк берген пазлет берген ә, адамдардың ішінде бола тұрған жақсылықтарға алла таалам ә, бұйрық бергенде ошол ә, жакшылыктардын көпчүлүк ә, жалпыға жалпыға ә, пайдасы тие турган ә, жақтары жақтары көбүрөөк пайдасы көбүрөөк кылып ә, айткан жана буйруган ошолордун бири бул садака берүү садака берүүнүн ә, пайдаларына токтолуп кетсек чындыгында садака акчаны ә, көбөйтөт ә, тазалайт кээ бирки кемчиликтеринен алганда сатканда кээ бирки кемчиликтер уккулат сөзсүз түрдө ошол кемчиликтерден тазалайт ә, ә, өзгөчө ошол берилген садакага сооп болот алла тааланын астында ошону менен эле биргеликте муктаж болгон кедей кембагалдардын муктаждыктары камсыздалат ошо менен биргеликте ошол адамдарга муктаж болгон адамдарга бактылуулукту жылмаюуну жыргалчылыкты тартуулайт дагы ошол садака берген адамдын өзүнө дагы ошол бактылуулукту жыргалчылыкты тартуулайт эң негизгиси ошол коомчулукта ә, адамдардың арасында ә, тең жашоо ә, ә, сен кем багасың сен кедейсиң деп басынтуу ә, кедейлер байлардын байлыгыны көрө албастык оорусунан сактай турган нерселердин бири бул садака кимдин колунда болған болса, муктаждарга берген болсо ошол адамдардын көңүлү тынчып биздин дагы акыбызды берди кэде кеалдада акысын берди деп жүрөктөрү тынчып көрө албастык оорусунан дагы аруу болушат ошондой эле адамдардын арасында ынтымактын мээримдүүлүктүн ырайымдуулуктун тарашына себеп болот эгерде кимде ким муктаж болгон болсо коло коңшусу тууган уругу жолдогу муктаж адамдар ооруп аткан адамдар карыз болгон адамдар ушуларга жардам бергендигибиз сөзсүз түрдө адамдардын арасында коомчулукта ырайымдуулукту ынтымакты мээримдүүлүктү жайылтат экен ошондой эле алла таалам садака берген адамдын жаман оорулардан бале апаттардан сактайт бул туурасында баарыбыз эле көп адамдардан угуп жүрөбүз кээде кээ бирки адамдар ишенбеши мүмкүн бирок иш жүзүндө көрүп эле жүрөбүз өзүбүздүн эле устаздардан айтып бергендер бар ажыга умрага барып ажыга барышканбы умрага барышканбы көпчүлүк адамдар менен жүрүшсө бир күн бир кедей ошол жакта жүргөн бир кедей мечитке баратыса жолдо мусор терип аткан ушундай бир кедей аялды көрүп кеде калышыптыр анан ошол устазыбыз жанагы кедей аялга акча бериптир жүз реал бергенби саудиянын акчасы менен жүз реал берип өтүпкет кетишиптир жанындагы шииргена мынча көп акча берип койдуң деген экен и мен балким аз берип калдым окшойт чындыгында мен көбүрөөк беришим керек эле буга балким бул жебрейил алейхисалам бизди сынаганы келгендир деп, деп жылмайып күлүп коюп кетишиптир анан кечинде ошол күнү кайрадан жатаканага келип отурушса бирөө келип бир бай келип адамдардын арасында ошол жердегилерге көрүшүптүр дагы ошол биздин устазга канча деди миң реал бергенби ушондой он эсе көп акча таштап кетиптир анан ошол эле жамаат менен жүрүшүп ошол устаз эле ошол устазыбыз айтып атпайбы ошол эле да жүрүшүп дагы бирөөнү көрүп калышыптыр ага да дагы ошондой кылып садака кылып бериптир анан эртеси күнү кыргызстанга кайттык эми деп автобуска чыгып атышса бир машина келип калыптыр машина келип эле анан силер сапар кылып атат экенсиңер деп бир арабтар экен алар дагы баардыгына бирден конверт бериптир анан жолдо баратышып конвертти ачышса элдин баардыгына бирдей акча берген дагы жанагы садака берген адамга эселеп көп акча бериптир өзгөчө ошол адамга эки миң реалдый ошондой акча бериптир калгандарына бирдей эле акча берген бирок ошо садака берген адамга эселеп бериптир ошон үчүн алла таала бекеринен бул аяттарда хадистерде бул садака адамды тазалайт акчасын тазалайт көбөйтөт деп бекеринен айтпайт экен Onun için az yerde kebrik ayetlerdi, hadisleri de Daha ederiz. sadakanın bir payda paydalarından biri, al adamla perişteler dua alıp duradı. Mâ min yevmin yusbihul ibadu fihi illa feyقولu, Allahumma a'ti munfiqan ve Allahumma iki perişte çöktken. эртең менен эки периште түшүп бирөөсү айтат экен о аллахым о жаратуучум ушул садака берген адамдарга андан көбүрөөк кылып аларга кошумча береке бер деп айтат экен экинчиси акчасын бербей бакылдык кылып бербей койгондорго өзүңүн бале апатыңа бересиңби деп ушундай тетире дуба кылат экен демек кимде ким садака берген болсо ал адамга периштелер дуба кылып турат экен садақаның бір пайдаларынан бир пайдаларынана набий саллаллаху алейхи вассалам минбаби біз садақа біз элек ушул кыямат күнүндө намаз оқығандар намаз эшигинен орозо қармағандар орозо эшигинен чақырлатты деп билет элек ошондой эле садақа берүүчүлөр дагы ошол садақа эшигине чакырылат екен демек мусулманда сөзсүз түрдө өзінде таңдау бар екен ушул эшиктердин каалоосун қалағаннан кірсе болады екен қаласа ошолардың барлығын чоғолтып кірсе дагы болады екен ал мүмкүнчүлүккө жараша ушул иштерди қылсақ болады екен алла таалам барымызды ушундай садақа беріп жақсы ишке жетишкенге алла таалам насип болсын дағы бір бир сабатун

ұшыдай оғыр авалдан чығуыны қалаған боса, ал адам негіз керек екен, садақа беріш керек Дағы бір пайдасы осы садақа тұту тұтып ұл қаты а. Садақа шындығында кемшіліктерді тазалап жуып кетет, дейді. Пәғымбар салаллаху айсалам, дейді, осы садақа тұту тұтып қаты ата кәмә нар ұл мә ұннар. Отты су қандай өчірген болса, садақадағын дағын қата қата кетіргендікті ұшында қылып, жұлып, тазалап кете дейт албетте ар кемшілікті кемчиликтүүбүз ошон үчүн ар бирибиз садака бергенге аракет кылышыбыз керек экен садаканын дагы бир пайдаларынан бир пайдасы ә... адамды оорулардан сактайт экен келе турган боло турган оорудан сактайт экен жана эгерде ооруп аткан болсо ал адамды оорусуна шыпаа берет экен ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан экенсилер мал дүйнөңөрдү зекет менен сактагыла ооруларыңарды садака берип айыктырып алгыла деген екен бұл туурасында дагы көптеген окуяларды білеміз мен өзүм да айтам ө суудун боюнда жетөлөөсү бар экен жер жертелөө деп коет ошо картошкасын кое турган жер бар экен ошол жылы кышта жетөлөөгө суу кирип кетиптир бирок таятамын картошкасы үшүк үрбаптыр суу үстүнөн эле тоңуп калган бирок картошкага ичине суу кирип үшүк күргөн эмес экен албетте таятам ар жылы убагында өзүнүн зекетине орозо питирине үшүрүүнү берип турган адам болған, ошон үчүн адамдар айтышат ошо тай атабыздын ушундай жакшы кылган иши үчүн алла таалам анын ушинтип мээнетини меңеті, сактаган дейт дагы бир пайдасы садаканынчындыгында садака инсанды сактайт коргойт эмнеден десе дозок отунан сактайт экен анха рт қылған хадис айтат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтыптыр я айша пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айткан экен о айша дозоктон өзүңдү курманын бир бөлүкчөсү менен болсо дагы өзүңдү коргоп сактап калгын деген екен демек біз башында айтқандай ооруулардан бале апаттардан Қиямат күнінде адамдар қиналып тұрған ауалдан, жана ошондой эле тозок отунан ким сакталууну корголууну каалаган болсо ал адам садака бериш керек экен дагы бир пайдасы садаканын кабыр азабынан сактайт экен бул туурасында пайгамбар саллаллаху леилм мындай де кабырдын азабыны өчүрөт сақтайды қорғайды деген екен демек кімде кім, қабыр азауынан азабынан сақталуыны каалаган болса, ал адам садақа бериш керек экен дагы бір садақаның дагы бір пайдаларынан бір пайдасы жана біз айтып өттік, қиямат күнінде алла адам тағала жети адамды көлі -көлі сақта сақтайды деген адамдардың ішінде ушул sadaka beri üçün etkinlik. Bu cidde dağın ayet çıtadı. Ve innama yestazirlul mu'minu yevmel kıyameti fi zilli sadakatihi deyit. Kıyamet gününde cahşılık kılgan adam, şimdi sadaka belgen adam özünün sadakasının aslında köle közünde saktana deptir. Kim de ki moşul günde kıyınçılıktan, oğur avaldan çıgığını kalagam olsa al adam demek sadaka veriş gerek. Ve sadakatı tüzidu ve tübariku fimel insanı tedfe anhu'l mudirrat.

Demek hiç kaçan sadaka bergenden bülüğünün mal dünyası, akçası özgür bir Uşuların katarında biz şu ıı, çok çoğun, çoğun sadaka kılıp, jakşı ıı, işte de kılıp çoğun Bir iki çoğun kuruluş kampanya var. Hmm. Allah'a demen özümü tanıyım. Kepiklerini oğup jüreviz. Al adamlar şunday sadaka jakşılıklar da kılışat, berişat. anın Allah Allah'a işlerinden Allah'a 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 verib onların işlərində oğul on olub aldıqacılğanğa çox səbəb olduğunu öz gözümüzləmiz də görüb çürəbüz. Dağı bir sadaqanın bir faydası, o sadəqətu rasedun. İdaxiruhullahu təala liibadihi al al-mütsaddiqin fi daril al axira. Dağı bir faydası. Mhm. ал адамдын садакасын алла таала өтө сооптуу жақсы иш кылып кыямат күнүнө сактап коет экен ошол күнү ал адамга алла таала чексиз чексиз соопторду берет экен бул дүйнөдө биз кээ бир убакта өзүбүздүн акчабызды же болбосо бере турган нерсебизди көзгө илбестен же болбосо бул аз деп көңүл бурбай коюшубуз мүмкүн экен ошондуктан Қиямат күнүндө бир курманын бізге ә, мисал келтирип айтканда бир өрүктүн кагынын жарымына садака кылып берсеңиз дагы ошол нерсе дагы кыямат күнүндө бир тоонун жарымындай сооп болуп сизге пайдасы тиет экен демек кимдин колунан эмне келген болса, садаканы бере бериш керек экен а... дагы садаканын бир пайдасы бул алла таала берген нематтарга шүгүр кылуу болуп эсептелет алла таала бізге мал дүниені ақшаны байлықты берсе сөзсүз түрдө биз ошол байлыгыбыздан мал дүйнөбүздөн алла таалага шүкір қылып о жаратуучу алла таалам сен мага ушул мал дүйнөнү бердиң мен алсыз элем мен кудуретсиз элем өзүң ырайымдуулук кылып берешендик кылып ушул мал дүйнөнү бердиң ушул мал дүйнөнү дагы баардыгын эле алып башка бирөөгө берип кой дебестен кандайдыр бөлүгүнү мұқтаж болған жардамга мұқтаж болған адамдарға жақшы жақтарға жақтарға жумшагын деп бұйрық қылдың эле алла таалам сенин шүкір шүгүр кыламын нәрсені нерсени даркөүңдө деп садақа бергендік тағын алла тааланын берген неэметына шүгүр қылғандық болуп эсептелет экен шындығында бұл садақаның түрлері көп негізі ақшаны берсе болады мал дүниені мал чарбасынан берсе болот базарда сатып аткан кийим кечесинен берсе болот магазинде бір дүкенде иштеп аткан болсо ал жерден берсе болот бир эле малдын акчанын өзүнө эле қалған калган нерсе эмес эң жакшысы садаканы ушул жакшылыкка бериле турган акчаларды өзүнүн жақындарынан берип эң абзел ең жақсы кээде көріп қалабыз оқып қалабыз байлар бар башка адамдарга жат адамдарга же болбосо элге ушундай жакшы чоң иштерди кылып садакаларды берип ушундай жакшы иштерди кылат бирок өзүнүн бир тууганы же болбосо өзүнүн эжеси карындашы бир туугандары абалары ушундай муктаж болуп жардамга муктаж болуп ар жерде кыйналып жүрсө дагы аларга жардам бербестен башка бирөөлөргө жардам бергендер бар ошолорго айтаарыбыз эң биринчи өзүңөрдүн жакын урук тууган уруктарыңардан жақын адам баштагыла деп анан садақа бербей жүргендер бар Байларға қолынан келіп, удуеи жетіп жетип тургандарга айтарыбыз урматтуу ә, бай урматтуу ә, мал мүлікке ие болған алла тағала жеткізген адам Ұлматту бір тоған. алла тағалам сізге ұшыл мал дүниені берді, бала шақаны берді қолыңызға ошол мансапты берді, байлықты берді албетте бұл байлықты алла таала өзү каалаган убакта берди каалаган убакта алып коюшу дагы Бұл бул мал дүйнөнүн баардыгыны сиздин өзгөчөлүгүңүз үчүн же болбосо сиздин ушул малды сиздики болгондугу үчүн эмес алла тааланын өзүнүн фазилети менен өзүнүн ырайымдуулугу менен өзүнүн берешендиги менен берген акча бул ал акчаны мен өзүм таптым өзүм меники деп элестетпеңиз ал акчанын баары алла тааланыкы сизге бир аз кармап турганга гана сизди себепчи кылды ошондуктан ал акчаны сиз кабырыңызга ә, дагы акыретиңизге дагы алып кете албайсыз эгерде ошондой жакшы жактарга иштетпесеңиз сиздин курган чоң чоң курулуштарыңыз үйлөрүңүз сиздин минген машиналарыңыз адамдардан алган мактоолоруңуз баардыгы кабырга жетпей калат егерде ошол нерселерди л алла тааланын жолунда ушундай жакшы жолдорго садакага иштетилбеген болсо алардын баары кабырга барганда сіз сиз өзіңіз өзүңүз көмүлүп ошондон өтпей жака өтпөй калат ошондуктан айтаарыбыз урматтуу мусулман бир туугандар эгерде колубуздан келіп турган болсо акчабыз болған болсо алла таала берген болса ошол нерселерди садақа берейли зекетини берейлік, акысы бар адамдарга берейлік алла тааланын жолында жумшайлык себебі біз убактылуу эле жашайбыз кайсы бир күндөн кийин ошол мал дүйнөңүз калат эгерде өлгөн болсоңуз бала чакаңыз балким жакшы жакка иштетет балким жаман жаққа иштетет балким аялыңыз башка бирөөгө турмушка чыгат сиз кыйналып алла тааланын акысын бербестен балдарыңызга тууган уругуңузга бербестен ичиңиз тарып жүргөн акча башка бирөөнүн чөнтөгүнө кетиши мүмкүн сиз общем каалабаган сизге алакасы жок адамдарга кетиши мүмкүн сизден қалған андан кейінгі балдарыңыз туған уруктарыңыз сіз ошондой жер кылам эл кылам деген ушундай иштерди кылам деген ойлоруңуздун баардыгы четте калып сатылып сатылып жок болуп пайдасы жок болуп кетиши мүмкүн ошон үчүн убагында ар бир нерсени убагында сактап калган иштетип калган пайдаланып калган эң жакшы нерсе ошондуктан айтарыбыз убагында садаканы зекетти берип татыктуу адамдарга берип ушундай чоң алла таала берген нематты пайдаланып калайлык деп айтат элек садақаның дағы ар түрлері бар деп айттық, біз. Сөзсіз түрдө ақша акча болушу шарт эмес дедик мал дүниеңіздің ошол сіз дүкенде іштеген нерселериңиз қандай болсын ошолордун баардыгы садақа болып есептеледі ошон үчүн бул жерде маруфин садақа чындыгында бардык жакшылык садака болуп эсептелет қандай жақсылық бирөөгө отомчу болып эки үй бүлөнү қойдыңыз екі досты досту оңдоп егерде эгерде чоң даражалы болсаңыз бір адамды жаман иштен куткардыңыз жақсы ішке себеп болдуңуз ушундай жақсы иштерди қандай жақсы иштерге себеп болған болсаңыз ушулардын баардыгы эмне болып эсептелет экен садака болуп эсептелет ошондой эле сиз өзүңүздүн үй бүлөңүзгө бала чакаңызга бергениңиз дагы садака болуп эсептелет бирок мал дүйнөңүздү қанша бай болсаңыз да ошоның баардыгын өзүңүздүн эле бала шақаңызға беріп туған уругуңузга же болбосо коло қоңшыңызға кээде кембагалдарга бербей койгондуңуз бұл туура емес әлбетте өзіңіздің бала шақаңызға да беришиңиз керек кедей кембагалдардын коло қоңшылардың туған уруктун акысын дагы сөзсүз керек ошонда сіз шындығында садақа берген адам болып эсептелесиз дагы ошондой эле садаканын бир түрү жана айттык ортого түшкөн дагы бул садака болуп эсептелет бирөөгө карыз берип туруу дагы бул садака болуп эсептелет бүгүнкү күндө көптөгөн адамдарга кредит алып азыркы жанагы атын эмне деп коет кредиттин түрлөрү көбөйүп кеткен азыр ошолорго кирип кетип жатышат мынабул жанагы аттарын унутуп атам сейф бизнеске окшогон сетевой маркетингдерге кирип кетип атышат ошон үчүн колунда бар адамдар эгерде ошол карызыңызды убагында берип тура турган адамдар болгон болсо ошолорго садака кылып карызыңызды берип турсаңыз дагы садака болуп эсептелет экен дагы ошондой эле жакшылыкка эгерде менин мал дүйнөм жок адамдардын ортосуна түшүп ушундай жакшы иш кылганга мүмкүнчүлүгүм жок деген адамга дагы мүмкүнчүлүк бар экен жакшылыкка үндөп коюу жакшылыкты көрсөтүп коюу дагы бул садака болуп эсептелет экен урматтуу мусулман бир тууган акчаңыз мал дүйнөңүз жок болсо дагы адамдарды да жакшылыкка үндөгөнүңүз жакшылыкка чакырганыңыз бир адам жолдо адашып кетти ал адамга жолду көрсөтүп койгонуңуз бир аксакал ә, адамдын колунан ә, жүгүнү ә, ооруну алып койдуңуз булардын баардыгы садака болуп эсептелет ошондой да эле садака берүүнүн дагы бир түрлөрү сиздин өзүңүздүн эгерде келин болгон болсо ошол сиздин үйүңүздө кайненеңиз кайнатаңыз да ошолорго кызмат кылуу дагы ушул сөзсүз түрдө ушул садаканын эсебинен бир кандай бир бөлүгүнө киресиз ошон үчүн өзүңүздү эгерде кайненеңизди кайнатаңызды кайын журтуңузду караган болсоңуз эч качан мен сооптон алыс болуп калат экенмин кааласам кылаасам болот экен кааласам кылбай койсом болот экен дебестен жакшылыктын баардыгын кыла берсеңиз болот эң эле жок дегенде ушул садақа қылғандардың қатарына келесіз Дағы бір жақшылықтардың бір, бір түрі бүгінгі күндө жоғалып бара турган бірі бұл бири бул салам беру ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатух деп салам бергендік. Дағы бұл жақшылық. садақа болып есептеледі Адамдарға жақшылық қалау алла тааладан басқа адамдарға жақшылықты. арнау дағы бұл чоң садақалардың бірі себебі біреуге бүгінгі күндө бирөөгө жакшылык каалоо дагы өзү негизи шындығында чоң бір батырлық болып қалды кайсы бир адам да бир жетті, жетти кайсы адам бір байлыққа жетті кайсы адам бір мансапқа жетті кайсы бир адам бір жақсылыққа жетті жүрегінде ешқандай кандай көрө албастык оорусу хасаты жоқ айкыы жоқ адамдар ушулардын қатарына кирет ошол адамның жақсылығына жақсылық қалап шындығына саламдын чыныгы маанисине маани бергендик дагы бул садакадан болуп эсептелет экен ошондой эле адамдардын жолунан жаман нерсени алып коюу дагы садака болуп эсептелет адамға барып ал адамды зыярат кылуу дагы садака болуп эсептелет ал адамга дуба кылгандык жардамга муктаж адамдардын кайндай жакшы нерселердин баардыгына жардам бергендигибиз ушул садаканын түрүнө кирет экен хадисте келгендей ыймандын ар түрдүү өзүнүн багыттары бар ошолордун ар бирине эгерде жакшылыктарым менин жакшылыктарым ушул ыймандын ар бир бөлүкчөсүнө менин бир насип кандай бир бөлүгүм болсун кандай бир менин үлүшүм болсун деген болсок ушул жакшылыктардын ар бирине кол сунуп койгон болсок эң жакшы болот экен قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسلم في كل يوم صدقه قالوا يا رسول الله, الله ومن يطيق هذا قال تسليمك على الرجل صدقه وإماتتك للعداء عن الطريق صدقه وعيادتك للمريض صدقه وإغاثتك للملهوف صدقه وهدايتك الطريق صدقه وكل معروف صدقه هذا. الرسول صلى الله عليه وسلم مسلمان adam садақа қылғанға ихсан қылғанға мүмкүнчүлүгү бар дегенда я расууллах біздің кудуретибиз жетпейді ғой кандай кылабыз деген да пайгамбарбыз салллах айхи алам айткан экен азыркы неселерди салам бергендігің жолдан жаман нерселерди да алып қойғандығың ооруган адамға зыяратка барғандығың жардамга мұқтаж адамды кандай болсо дагы жардам бергендигиң адашкан адамды туура жолға баштап қойғандығың жол көрсетіп қойғандығың жана ошондой эле ар бир кылынган жакшылык садака болуп деген екен ошон үчүн урматтуу мусулман бир туугандар ушул азыркы айткан хадистерге амал кылып мен дагы сіздерменен менен биргеликте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айткан хадиске амал кылып шынша түрлөрүн айттык пайдаларын айттык алла -та Алам баарыбызды садака бергенге жакшылыкка илгешкенге ә, алла таалам барығызды насип кылган болсын, ә, байларды жүрөктөрүн жумшатып кедей кембагалдардын акыларыны зекеттерин садакаларын бергенге алла таалам насип кылган болсун бул дүйнөдө дагы акыретте дагы бактылуу болуш үчүн садака берип кембагалдарды дагы бактылуу кылып өзүн дагы бактылуу кылганга алла таалам насип кылган болсун деп алла тааладан сурайбыз мен дагы урматтуу мусулман бир туугандар азыр сиздерге менен биргеликте мен дагы иншалла ниет кылдым азыр чөнтөгүмдө канча акчам бар экен 100-100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800-100 мақша бар екен, азыр мәшетке жұмаға варауыз, Аллах талам садақауызды қауылғам осын. Мен сіздерге ұшыл қадыстерге амал ғылайлы, біргелікті ғылайлы деген мақсатта, ниетті өзім баштап берейін Сіздерді аған ұлматты мұслыман бірді оғандар, қолыңыздарда болған, Ә, мүмкүнчүлүккө жараша ақша болгон ақша жақшылық жакшылык болгон болсо жакшылык адамдардың ортосундагы игілікті адамдардың ортосундагы ынтымақты сактай турган нерсе болгон болсо кандай жакшылык болсо дагы колуңуздардан келишинче аракет алла таалам баарыбыздын эки дүйнөдө кылган жакшылыктарыбызда кабылган болсун билип кылган билбей қылған, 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 қылған күнөөлөрүбүздү кечирген болсун алла таалам баарыбызды кыямат күнүндө жакшылык кылган жакшылыктарыбыздын астында көлөкөсүндө сактап кабыр азабынан өзүбүздүн кылган жакшылыктарыбыздын ә, негизинде алла таалам бизди сактаган болсун билип кылган билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечирип кедей кембагалдар менен коомчулукта баардыгыбыз бирдей ынтымакта ийгиликте берекеде жашаганга алла таалам насип кылган болсун баарыңыздар садака бергенге қолыңыздардан келишинче жақсылық кылганга аракет кылыңыздар кийинки берүүдөн кайрадан қанша саламатта болуңуздар ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух